Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси Азамат Байматов мындан 1 ай мурун Билал аттуу жаш бөбөгүздү интернетке чыгарып, муктаждуулугун чечүүгө аракет жасаган. 1 айдан ашык күндө Билал менен апасынын жардам сурап кайрылган видеосун 160 миңден ашык жаран көрүп, ар кандай багытта жардам көрсөтүлгөн. İki kolunun baş parmakları birden çok söğü biyaktan gelip biyaktan tuttu koptu söğü üstüne kalktı. Ne yapsanız? Söğü üstüne kalktı biyağında da söğü biyaktan tuttu koptu üstüne kalktı. Terini tüyle sağlanıp tutacağını sağlanıp durumda vraçlar olsa neyse alfalarıyla atıp düşüp kalktı. Cücü. Постоянно памперсы? Bir yana 4'lük yiyoruz, bir yana 5'lük yiyoruz. Ay. Ne? Урматтуу мекендештер, урматтуу достор. Кичинекей Билалдын ден соолугунун жакшырып кетишине сиздерди чакыр кылам. Бул отурган эне ар бирибизди эне багып чоңойткон достор. Мен азыр сөзүмдү дагы кыска эле сүйлөп жеткизгенге аракет кылып атам, бирок ошентсе да бирок эненин бул түйшүгүн айтып түгөт албыз. Эне ушунчалык чыдамкайлыгы, сабырлуулугу, балдарынын кашында балдарына кандай кыйынчылык болсо дагы жүрөгүн төшөп бергенге даяр болгон эне бар жашоо алам жарык. Ошон үчүн бир туугандар, достор, силерден көптөн көп өтүнүч. Бул үй бүлө дагы мага канчадан бери кайрылып келет. Өткөндө мен атайын Билал үчүн токтогулга алып келгем. Себеби акыбалын көргөндө мен чындыгында жүрөгүмдө тынчтык болгон жок, достор. Менин эле болгон үмүтүм ушул болгонун аныктап, тактап, тастыктап, чындап муктаждык бар бекен, жок бекен баарын аныктап туруп сиздердин алдыңыздарга коюп жатам. Эми бул ошол коюлуп видео тиркелгенден кийин видео чыккан. Сиздер күмөн болбой эле койгула. Именно бизден мен өзүм катышып чыгарып аткан видеолордо күмөнсүз эле кол сунуу жасасаңыздар туура болот деп ойлойм. 26 сентябрдан тарта Билалга деп Сбербанк аркылуу 170 миң сом, М-банк аркылуу 40 миң сом жана эл сомдон 15 миң каражат түшкөн. Бул кыргыз элин өз мекендеши үчүн камкордугун, кайдыгер эместигин, кайрымдуулугун билгизет. Биз ошо Азамат Байматовдун номерин сиңдимне берип калды, ошодон алып эле алга байкеге мен кайрылып, Билалдын бүт даныйларын жөнөтүп, сүрөтүн жөнөтсөм эле бизге макул болуп сразу эле кайрылып калды. Үйүңөргө чейин барам деп Азамат Байматов ушинтип үйгө чейин келип, Токтогулга чейин келип, Токтогулдан келип буну тартты, бизди тартты, видеого тартты. Кайра шаарга келгем, шаарга келгенде шаардан да бизди дагы бир жол тартты, үйгө чейин келип, подаркаларын көтөрүп келип, оюнчуктарын көтөрүп келип, неме болду. Анан ошо биринчи операциясы деп жалга келгенбиз. Колдоо болду, аябай кыргыз элиме ыраазымын. Аябай көп элдер жардам берди. Сбербанкка эме түштү, М-банкка, эл сомго аябай жардам беришти. Сбербанктын суммасы бир 170 миңдей болуп түштүр. М-банкта 40 миңдей болуп калды, эл сомдо 15 миңдей болуп түштү. Ошонун суммасынан биз бул балага кетирип жалга кичине дары парасына кетти, 5 миң, 6 миңдей кетти да. Анан врачтын өзүнө, хирургдарга дагы наркозго 2 миңдей, хирургду лечение кылган врачка өзүнүн биздин оюнча 10 миңдей беребиз, жардамчысына 2 миңдей. Ушу кыргыз элин жардам берген үчүн бизде, ушу балага жардам берген үчүн, бизге жардам берген үчүн ушу акча чогулуп, ушу операция өтүп атат да. Болбосо бизге кайрадан жардам болмой эле кайрадан эметпей элек дедик. Бүгүнкү күнү Айдана Саргалдакованын Билал аттуу уулу Бишкек шаарынын Жалкичи районунда жайгашкан. Эне жана баланы коргоо улуттук борборунда операция жасатылды. Бул операциядан тышкары Билалга дагы Россияда операция жасатылыш керек дейт Айдан айым.
баланын бул жана көтөнүн тешиги жабык төрүлгөн, бир бөйрөгү жок төрүлгөн, бул эки колунда тең бирден баш бармактар жок, жана чочосун сие турган жери өзүнүн жабык болуп, кылдый жанында тешиги ачык, ошол жеринен сиет да. Ана постоянно ичине памперс кийебиз, ошо ичин киндигин жанынан жоон ичеги чыгарып койгон, ошол жеринен чычат да. Ошондо биздин азыр кечээ бир жума болуп калды, 5-күнү болду. Биринчи операция жана чочогундагы мошонкасы менен жумурткасын ылдый түшүрүп, чочосун өдө көтөрүштү да. Ошол биринчи этап болду. Аны экинчи этап болсо эмди жылы жана сие турган жерин өзүнүн каналына келтирет экен да, тиги тешикти жаап, учундагы эмесин ачат экен да, каналына келтирет өзүн. Ошо эми буйруса биз Москвадан интернеттен таап калып, бир хирургду таап калып, ошо менен сүйлөштүк, аны менен кабарлашып, ал өзү да чалып калып, бул баланын диагнозунан бүт айтып эме кылганда эле суммасын айтышты. Суммасын алып тияк менен салыштырсак, ана тияк неме арзаныраак болуп калды. Эми ошо сумма чогулуп жете турган болсо, буйруса 15 ноябрда бизге келе берле, 8:30 клиникада болуп калы деди да. Аны мен өзүм таптым да. Анан Азамат Байматовго кайрылып, ал байке эмеге кайрылсак, өзүңөр тапсаңар мейли, главное бала жакшы болуп кетсин деп ал неме дагы айтты да. Ошо элим жардам берген үчүн ошол операцияда болгон атат да, буйруса жакшы болгон атат. Эми ой, кыргыз элиме аябай ыраазымын. Көптү көрсө көл болот дегендей, бизге ушу Азамат Байматов аркылуу биз ошол аркылуу жардам болду. Ал болбосо биз деле чыкпайт болчук, элдер деле бизди тааныбайт болчу. Ошо элдин баарына ыраазычылык болсо рахматыбызды айтабыз. Аларга Алла ыраазы болсун баарына. Келип больницага келип бир байкеде личти колума акча карматып кетти ушул балаңызга операциясына деп, калгандар чалып сурап атышат, видео менен чалып сурап атышат ошо тиги. Бала жакшы болуп кетсин деп. Ошо буйруса кыргыз эли жардам берген үчүн жакшы болуп кетебиз буйруса. 15-нче буйруса барсак ошо тиги эме кылат, көтөнүн тешет, анан кийин 2 айдан кийин дагы берки операциясы болсо ошондо өзү чыгып калат да. Мындай акчаны өзүбүз топтолбайт болчук, ошо кыргыз элим берген үчүн ушу топтолду. Рахмат баарына, Алла разы болсун баарына. Ушу фондторго да Азамат Байматов менен эже экөө аябай жардам берди. Азамат Байматов кайыкта болбосом келди, Токтогулга чейин келди, шаарда болсом шаарга чейин келип, балага оюнчуктарын бери көтөрүп келип аябай жардам берди. Алла разы болсун сиздерге да, ишиңиздер ийгилик, ден соолук, ушинтип көп элдерге жардам бересиздер. Ошо элдин дубалары кабыл болсун. Кайрымдуу коомдук кайрымдуулук фонду аркылуу ментип муктаж болгон мекендештер муктаждуулугун чечип келет. Мындай эмгекке фонд көп жылдар бою талыкпай эмгектин арты менен жана элдин ишенчин актоо аркылуу жеткен. Ар бир колдоо көрсөткөн мекендештерге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз.